Ассалому алейкум, достор! Бул жаңы сайтта, бул жерде аябай сонун airdrop раздача болуп жатат. Азыр биз сиздер менен биргеликте көрөбүз мунун акчасын. Менин спонсорум чыгарды уже, ошон үчүн давайте сиздер менен биргеликте буну регистрация болойлу буга. Так, регистрация болуш үчүн могул жерге email жазабыз. Биринчи өзүбүз email жазып, могул send code дегенди жөнөтөбүз, басабыз. Ошондо биздин email ыбызга код кетет. Эми email га кирип текшеребиз буну. Так, мына басылды, минута кетиш керек эле, эми басылды. Мынакей, азыр келип калат. Келди. Ушул кодду жазабыз: 654560, 654560. Бул одноразовый код, кийинкиге жарабайт уже. Бул жерге стрелканы басабыз дагы, логин дегенди басабыз. Бул жерде биз эми пароль түзөбүз. Паролду англисче жазыш керек. Бир паролду могу жерге кайра кайталап жазабыз. А бул жерге болсо мен жөнөткөн кодду жазасыздар. Андан кийин бул жерди басабыз. Эми бул жерге болсо биз username жазабыз. Дайымкы username жазайын. Андан кийин старт дегенди басабыз. Invalid nickname дейт, себеби могу жерде бир боштукча туруп калды. Өчүрөйлү дагы, кайра стартты басайлы. Мынакей, эми туура болду окшойт. Бул баскычты басабыз. Бул жерден, достор, биз могул жерде стрелка турат, ушуну басып, бул жака жылып алабыз дагы, окей дегенди басып коеюн. Андан кийин бул жерде биз болсо профиль деген бөлүмгө киребиз. Так, профилге киргенден кийин байкасаңыздар, мына бул жерде, так, могул жерде тил алмаштырган жерин карап көрөйүнчү. Башында тил алмаштырган жерин че-то таппай жатамын. Назад басайын дагы, мына setting деген жерден биз мына жерден верификация өтө турган жер чыгыш керек эле, че-то жок болуп атат. Биз могу басып неме кылгандан кийин километр басыш керек экен, ошодон кийин чыгат окшойт менимче. Мына, reward дегенди басабыз, анан continue ни басып, разрешение беребиз. Могул жерден канча бир километр басышыбыз керек экен, ошондо гана бизге 1 доллар берилет экен. Жана ошондой эле ар бир реферал үчүн, ар бир каттаган досторуңуз үчүн 2 доллардан алсаңыз болот экен. Бул жерде сөзсүз түрдө басыштын кереги жок, достор. Телефонду кармап алып эле баскан сыяктуу кылып, телефонду өйдө ылдый же алдыга, артка кылсаңыздар, мынайтип километрлер эсептелип кете берет. Мынакей, достор, бир аз басып, кайра назад чыктым. Эми мына звездочка пайда болуп калды. Ушул жерден биз 1 долларды алыш үчүн мына верификация QS дегенди басабыз. Могул жерде QS now деп турат, ушуну басабыз. Короче, достор, эч кандай бул QS дегенди бассам, эч кандай өзгөрүүлөр болбой атат. Ошондуктан биз могул жерден 3000 километр, 3 километр басмай сайын, менимче, ала албайт окшойбуз. Кайра басууну улантайлы. Могул get a short дегенди басабыз, фитнеске киребиз дагы, могул жерден велосипедпи, walking, running деген бар экен. Ким кайсыны тандаса, ошону тандап бассаңыздар болот экен. Азыр мына чуркаган экен, мына баскандыкы, мына чуркагандыкы, мына велосипеддики экен, активация кылыш үчүн да. Так, велосипедти тандаймын дагы, азыр кыздарым чөнтөгүнө салып, бир айландырып, тептирип келели. Бул жер, могул жер че-то 3 километр басыш керекпи, жакшы түшүнбөй атам, же 700 дегенди түгөтүш керекпи, биле албадым. Азыр чогуу билебиз да. Бул жерде биз басып келдик, могул 100 деп калды. Бул 700 кылыш керек окшойт менимче. Велосипед менен кылдык. Азыр эми дагы күз дегенди жандырып көрөлү. Күз деген. Бул. Бул жакта чыкпай атат, могул жерим 100 болуп калыптыр. Так, азыр чыгып атты эле, че-то кайра чыкпай жатат го. Могул жерден башынан жасап, дагы берки жака кылып көрөйүн. Күз деген чыкканда биз 1 доллар алабыз. Так, могул жерден wallet дегенге киребиз дагы, ушул жерде мына wallet дегенди тандап, create a new wallet дегенди басабыз, жаңы кошелек создавать этебиз. Ал үчүн мына send code дегенди басабыз дагы, эмайлыбызга код келет, ошол эмайлдагы кодду бул жака жазабыз. Так, 881563, аны жазып, next басабыз. Бул жерге болсо биз дайыма кирүүчү пароль жазабыз, цифрадан турган. Мынакей, достор, бул жерге бизге 12 фраза берилет. Ошол фразаны кайра кагазга көчүрүп жазып алып, кайра бири бирден тизип чыгабыз. Ошентип өзүбүзгө кошелек ачып алдык. Эми назад басайлы. Так, мына звездочканы басабыз дагы, кюстү басабыз. Биз ушул кюс верификациядан жөн эле жана селфи жасап эле өтөбүз, эч кандай паспорттун кереги жок. Өзүбүздү селфи кылып койгонубуз үчүн гана верификациядан өтүп, 1 BUSD балансыбызга алсак болот, бекер алсак болот. Жана ошондой эле досторуңуздар дагы ушундай верификациядан өткөн болсо, анда алардан сизге 2 BUSD доллар, 2 доллар мындайча айтканда, түшөт. Так, курс дегенди басканда моундай чыкты. Бул жерде go to дегенди басабыз, мындай чыгат. Биринчи алдыны карайбыз, жерди карайбыз, кайра үстүнү карайбыз, оң жакты карайбыз, сол жакты карайбыз, анан түз карасак болду, камерага өзү тартып алат экен. Андан кийин бул слайм дегенди басабыз. Азыр бир аз загрузка болуп атат, күтө турайлычы. Курс проверкага кетти деп жазып чыкты. Азыр эми кайра күтө турайлы. Эгерде ушундай эч нерсе чыкпай, неме кылып атса, кайра башынан кайра кайра жасап көрө бериңиздер. Бул приложенияга көптөгөн адамдар кирип аткан үчүн дагы сбой болушу мүмкүн. Мынакей, достор, верификациядан өткөндө мына жерге галочка коюлуп калат. Ал эми 3 километр басканыбызда бул жерге галочка коюлуп калат да. Сөзсүз түрдө буга катталгандан кийин верификациядан өтүп, анан 3 километр басышыбыз керек, ошондо гана бизге 1 BUSD берилет. Азыр биз 3 километр баса элек экенбиз, ошондуктан дагы басышыбыз керек болуп калат. Могул жерден кирип басабыз, стартты басабыз. Андан кийин бул жерден, ой, жөн кайсыл жер эле, мына жерден басабыз азыр. Так, Үмүт.